Эгебизден куттанган, эл элек дүйнө суктанган, жараткандан куттанган, жалпы улут карап суктанган, тарбия алган эл элек атабыз Айкөл Сырттандан улуулардан бата алып, улут элек эзелтен Ала Тоо менен курчалган, аздектеп сыйлап улуусун, аруулук менен ыкталган агаларыбыз бар эле, ар намыс менен шыкталган эжелерибиз бар эле, ай чырай жүзү нур чалган, дөөлөттүң эле карылар, кебинен акыл сыр тамган. Баарыбыз карап батышты, бирибиз карап чыгышты, жашообуз болду кысталган, наркыбыз четтен умтулуп, ошол намыс ар болду кыскарган. Элибиз ар кимди карап түрлөндү, эп көрдүк жалган күлгөндү, ой кошорба, кай кошой жок, ээрчидик билбейм кимдерди. Көпчүлүк элим уккула, айтайын көргөн билгенди. Манастай кыраан болгондо дүйнөнүн булуң бурчуна чачылбайт элең элибиз, саясатка сапталып сатылбайт беле жерибиз. Улуу жан болсо бакайдай унтулат беле тегибиз? Улуттун наркын тебелеп удургу эсистерибиз, өлкөгө пайда берилбей өзгөгө кетипкенибиз, кор болбойт эле мынчалык болгондо баатыр шерибиз. Батамын түркүн ойлорго, түйшөлөм түшкөн оор жолго, каадасы калмак сакталып, карылар нарктуу болгондо, эссиздер келип акылга, ошол түшкөндө туура оң жолго. Түйшөлүп түндө жатканда, ойгонуп турар ак таңда, жалпыбыз жашоо курманың, оюбуз оокат тапканга, бурбайбыз көңүл таптакыр келечек үчүн жаштарга, оромол болуп ой бузук ооз барбайт кээсин айтканга, уча албай калдык бүркүтчө умтулуп карап асманга, тойгонго кылдык канагат тонолуп баары жатканга, кайдыгер болдук өңдөнүп карабай каада салттарга, улуттун оору жармашып, укуктар калды алмашып, калкымаң оору жармашып, каада салт калдың алмашып, демократия деп койсо делөөрүп көздү май басып, тазасын жолдун таба албай тамтаңдап жүрбүз чамдашып, бабалар сактап келгенде унут кылдык даргасып, келечек камын көрбөсөк, улутка көңүл бөлбөсөк, ошол унтулат баарын чаң басып. Аталар айтып какшандың, акындар жазды саптарды, оодарылып жан дүйнө окулбай китеп каткалды, энсиреп куру жан дүйнө эр токум билбей аткалды. Кандайча болгон бабалар, караймын өткөн чактарды, азыр жан дүйнөдө бир гана жалаң акча башкарды. Акылыбыздан аттың ай, байлык деген так барбы? Аябай калдык үйрөнүп акчага баарын сатканды, азыр ач калар делең эч ким жок, болгонуң ойлоно турган чак калды. Болгон суть деп эменестүү, балким бул сунуш болор керектүү, калкым айтайын чеччү себепти, ансыз да саясат ушак айтышып сандаган күндөр көп өттү, тыянак чыгара алдыкпы туураган менен бөлөктү, болор деп айттам бир себеп болчуга адилге көмөкчү, сырт калбас үчүн наркыбыз, сакталыш үчүн салтыбыз, сөзсүз эле жебизге кресло керекпи? Мейли батышты карап карайлы, чыгышты карап наалыйлы, өзгөнү жектей бербестен өзүбүздү да тааныйлы, улуулар кылсын урматын, кичүүлөр кылсын ызаатын, аксакалдар сүйлөсүн салтан жыра мурасын, кыздардын баркы түшпөсүн, кыйындар чуркап иштесин, өлкө үчүн ар кыргыз өзүнө милдет жүктөсүн, бөлүнбөй дене соо туруп бөлөктөн жардам күтпөсүн. Кайрылам калкым барыңа, ошол кыргыздын пейилин түптөсүн.